2022 жылга жергиликтүү бюджеттин эсебинен ден соолугунун мүмкүнчүлүгү чектелген адамдар үчүн ыңгайлуу, заманбап дизайндагы жана экологиялык таза күйүүчү май менен иштеген шаардык жүргүнчү автобустарын сатып алууга 1 миллиард сом өлчөмүндөгү каражат каралды. Өткөн жылы Жоңтонг Бас Холдинг Co. Ltd компаниясы менен 120 автобусту алып келүү боюнча келишим түзүлдү. Үстүбүздө жылдын 20 январына карата 120 автобус толугу менен алынып келинди. Шаардык коомдук транспортты жакшыртуу боюнча санариптештирүүнүн алкагында BPS AG компаниясы менен биргеликте муниципалдык коомдук транспорттун ишине электрондук билет тутуму киргизилди. Шаардын коммуналдык чарбасы, шаарды көрктөндүрүү жана санитардык тазалоо. 2022 жылы тазалык муниципалдык ишканасы тарабынан 982 миллион 400 миң сом суммасындагы жумуштар аткарылды. Тазалык муниципалдык ишканасы муниципалдык тапшырыктардын алкагында шаардын 220 көчөсүн, 3 аянтты, 31 гүл бакчаны, 1 сейил бакты жана 2 бульварды тазалайт. Бул баардык көлөмдөр технологиялык карталар боюнча бөлүштүрүлгөн. Карталардын саны 23 жылдын 1 январына карата 1248 бирдикти түздү. Бишкек шаарынын мэриясы тарабынан муниципалдык сорттоо пункту пилоттук долбоору ишке ашырылып жатат. Акиматтар тарабынан 16 сорттоо аянтчасы курулуп жатат. 2 пункт ишке киргизилди. 2023 жылы мындай пункттардын 100 даанасын куруу пландалууда. Таштанды полигонунда жумуштардын натыйжалуулугун жакшыртуу үчүн полигондун бардык периметри боюнча тосмо жана видеокамера орнотуу жумуштары башталды. Бишкек шаарынын мэриясы тарабынан Европалык реконструкциялоо жана өнүктүрүү банкы жана Европалык союз менен биргелешип 22 миллион евро суммасында Бишкек шаарында катуу тиричилик калдыктарын башкаруу системасын жакшыртуу долбоору ишке ашырылууда. Анын ичинен 11 миллион евро гранттык каражат жана 11 миллион евро кредиттик каражат болуп саналат. Долбоордун алкагында учурдагы тиричилик таштандылары үчүн полигонду жабуу, рекультивациялоо жана жаңы санитардык полигон куруу иштери жүрүп жатат. Полигондун аянты 12,5 гектарга чейин көбөйгөндүгүнө байланыштуу башкы подрядчы жаңыланган жумушчу долбоорун иштеп чыгууга киришти. Ал саркынды сууларды тазалоо жана кошумча аймакты рекультивациялоо боюнча иш-чараларды камтыйт. Катуу тиричилик калдыктарын сортировкалоо боюнча завод жана жашыл калдыктарды компосттерлөө участогу компонентин ишке ашыруу боюнча иш-чаралардын алкагында тендерди этап боюнча өткөрүү үчүн техникалык тапшырманын долбоору даярдалды.